Кече 21 мартта дал ушул акула ат майданында кылчайнашкан кызуу оюн өттү. Анда достук командасы менен ынтымак командасы биринчи орун үчүн кес келишип, достук командасы ынтымакка 1-2 эсебинде утулуп берди. Оюнда дал ушул Ахиллес менен Геркулестин мыктылыгы десек дагы болот, анткени көрүүчүлөрдүн жалпы дээрлиги айтышууда. Бул аттарды учурда Калыбек Алтыбаев таптоодо саяпкер менен аттар жөнүндө баарлашмакчыбыз. Жүрүңүздөр. Кел, малыш, кай. Кел. Кишине кишинин жактырбай калат аттар улактан кийин. Денелери ооруп, кандары коюлуп дегендей. Ошонун баарын азыр жазабыз, бастырабыз дегендей. Бастырып, керектүү витаминдерин сайып. Аттардын бир көз карашынан түшүнүп, анын тилин таба билүү дагы бул өзүнчө чоң өнөр. Ар бир аттын кыялын жатка билген саяпкер Калыбек Алтыбаев аларга убагында жем суу чөбүн берүүдөн тышкары мал доктур дагы болуп бүткөн. Нооруз күнү көк бөрү боюнча өлкө биринчилигин эмип кеткен ынтымак командасынын улакка чабуулчу 12 атын 2 жылдан бери дал ушул инсан карайт. Алардын ичинде ат майданда көрүүчүлөрдүн сүймөнчүлүгүнө ээ болуп, аттардын жылдызына айланган Ахиллес менен Геркулес да бар. Бул ирет дал ушул эки аргымакка кызыгып көрдүк. Мен өзүм Талас районуна караштуу Көпүрө базар айылынын кызына болом. Саяпкер болуп иштегенине көп жыл болду. Анан ушу Улак Федерациясына киргенине, ушу ынтымак командасына киргенине 2 жыл болду. 2 жылдан бери жаман эмес, ийгиликтер болуп атат. Кече өзүңүздөр көрдүңүздөр, жакшы оюн болду. Биз буга жылдап дайындандык. Жылдап дайынданганда ар бир аттын өзүнүн характери бар. Ар бирине өзүнчө уход керек. Жөтөлүп калган болот, грипп болуп калгандар болот. Ошолордун баарын обход кылып, баардыгы мени таанып алышкан. Балдарындай эле болуп калды булар. Эми муну Геркулес деп биздин команданын жетекчиси Талас Бегалиев сатып алган. Муну ошол Ахиллес, Геркулес деп экөөнүн аты уйкаш болсун деп Геркулес деп койгонбуз. А Таласта мунун аты башкача болгон. Томпой болгон. Быйыл биринчи жолу ынтымак командасында ойноп атат. Бул өтө мындай орусча айтканда боевой ат, эчтекеден коркпойт. Тамак жегени жакшы, ден соолугу жакшы. Мүнөзү бул өтө жоош. Тамакты канча берсең жей берет, күчү көп дегендей. Породасы биз муну Таластан сатып алганбыз. Бул менимче ушул полукровный менен жана англичан менен Владимирский аралашкан, экөөнүн ортосунан чыккан. Азыр 4 азый. Бул улакта ортого чыгат. Жана түртүшмөйдө жана один-один деп коет орусча. Ошо один-одинде ортого чыгат. Муну кечээнки оюнда Азим минип оюн көрсөттү. Энди сат дегендер болуп атат, бирок бул аттардын баасы жок, сатылбайт. Саяпкер Калыбек Алтыбаевдин айтымында оюн учурунда жердеги улакты эмүүдө чыга турган аттар дал ушул Ахиллес менен Геркулес. Аларга башка аттар тең келе алышпайт. Ахиллес Геркулеске караганда өтө курч, чапчаң сарайдагы аттардын атаманы дейт саяпкер. Бул өзү Ахиллес деген бул легендарлуу Ахиллес. Мунун аткара турган орду улакка чыкканда бир бирге ортого түшүп түрчөт. Мен муну ортого түшкөндөн Кыргызстандын чемпиону десем жаңылышпайм. Бул биздин команданын эң белдүү аттарынын бири, көздүрү деп койсок болот да. Бул энди ат болгону менен бул адамдай акылдуу ат да. Тили эле жок болбосо бул баарын билет, оюн болорун алдын ала сезет. Опур топур башталганда эле баягы улак келет экен, улак болот экен деп тамакты көп жебей, нормасы менен жеп дегендей өзүн өзү мындай формада кармап жүрөт. Бул чыныгы спортсмен да. Ахиллестин мүнөзү мындай сарайдын ичинен аябай эле жоош, бирок сыртка чыга келгенде ал өтө курч, өтө чапчаң. Анан ушул сарайдын биринчи атаманы. Англиский менен ушу кыргыз жылкы аралаш. Кара балтадан келген башы, жашы 10 жаш. Кода түшкөндөр көп, бирок бул үйүргө салынбайт. Булар анткени спортсмен, эгер үйүргө салынса кырсыктап калышы мүмкүн.
айгыр менен талашып кетиши мүмкүн дегендей, бээтейип коюшу мүмкүн. Ошон үчүн булар спортсмен жайгы ушул жерде турат. Урмат Раушан уулу Ынтымак командасынын оюнчусу. Ал Ахилести 4 жылдан ашуун көк бөрүгө чаап таптаган. 2-чи классынан тартып ат жалында чоңойгон жигит көк бөрүгө атасы агаларынын улак чабуусу түрткү болгон. Биринчи башкал жакта чаап жүрүп, анан Ынтымак командасы Таласбайке түшкөн 2013-жылы. Анан ошондо мен чаап жүргөндө бияк бригадабыз кел Ынтымак болуп, ал убакта Талас эле командасы Талас деп чыгып атканбыз да. Кел ушул жака чабалы дегенден кийин анан Талас байкелери менен таанышып анан ушул жака келип калдым, Рамиз байке аркылуу. Ахилести чапканыма 4 жылдан ашып кетти. Бул түшүнөт да үстүндөгү адамды. Мындай чувствосу бар да. Бияка кыймылдасаң бул жака оңго солго кыймылдап турат. Каалаган жагыңа бурсаң ушул жака болот. Ортого турганда өзү түртүп. Азыр алдын каттардын бири билесиздер. Ушул улакчы болуш үчүн акыл керекпи же күчпү? Экөө тең керек го дейм. Бардык нерсе жигит төрт жагынан келиш керек го негизи болуш үчүн. Акылдуу болгондо күчүң жок болсо эчтекеге алым жетпейт да, бир аны да көтөрүш керек 35 килограммды. Күчүң болгондо акылың жок болсо аны өңөрүп жүргөндө деле пайдасы жок болсо керек.